Ассалому алейкум, туугандар! Кийинки автоунаа Honda Fit. Так, Россия номеринде. Сиздерге азыр баасын айтып коеюн башында эле. 400 000 түшүрүп бересиз да? Да, түшүрүп берүү бар. Алмашуу барбы буга? Матизге алмашуу бар экен, туугандар. 2003 дейт. Номерди көрдүңүздөр, ушул номерлерге чала бересиздер. Сиздерге азыр ички салондорун көрсөтүп берели. 400 дейт, туугандар, 400. Так, мынакей, ички салондорун көрүңүздөр. Аркаңкы салондорун көрүңүздөр, туугандар. Матиз болсо, алмашуу бар дейт. Үстүнө доплата акча кошосуздар. Сыртында гана, кузовунда гана кемчилиги бар экен, калганы баары жакшы дейт. Мына аркасында, мына жерлеринде кемчилиги бар экен, туугандар. Аркасында баягы эмне деп коет, комментарий жазып коюңуздар өзүңүздөр, эмне деп коет ошону. Салондорун көрдүңүздөр, моторлору жакшы дейт. Россиянын номери. Кузовунда мына жерлеринде иштери бар экен, туугандар. Каналга жазылып, башкаларга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Арзан автоунаалар тартып жүрөбүз. Ассалому алейкум! Жапалак унаа базарындабыз.